Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен бүгүн биз Alipay'ди көчүрүп, андан регистрация болгонду үйрөнөбүз. Ал үчүн сиздер Play Markеттен Alipay деп жазып, ушундай приложенияны көчүрүп аласыздар. Көчүргөндөн соң «Открыть» деп басасыздар. Ушундай көк жазуу чыгат, көк жазууну басасыздар, разрешение бересиздер. Андан кийин бул жерде биз тил тандап алабыз. Ушул жерди бассаңыздар, биз English дегенди басып алабыз, «Сохранить». Андан соң бизден сурап жатат: через Табу киресиң, либо мынакей Табу, либо телефон номер аркылуу. Биз азыр через Табу кирип көрөбүз. Мынакей, достор, ушинтип биз через Табу аркылуу киргенде ушундай биз Alipayге регистрация болуп калабыз.